Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровдун эми шымынын багалеги талкууга түштү. Социалдык тармактарда Садыр Жапаровдун сүрөтү тарап, көпчүлүк колдонуучулар жубайы карабасын айтып, сынга алышты. Президенттин милдетин аткаруучунун багалеги шалбырайт, аялы деле көз салып койсо болмок экен. Анан бизди дүйнөлүк коомчулук кантип таанысын? Көйнөгүнүн 40 бырышын айтпай эле коеюн деген пост менен колдонуучу сүрөт жарыялаган. Кээ бир колдонуучулар кийими бырыш болсо дагы иштеп жатканын айтса, айрымдары өлкөнү башкарып жаткандан кийин өзүнө караш керектигин жазышкан. Буга чейин Садыр Жапаровдун кымбат баалуу кийимдери талкууга түшкөн эле. Бир нече күндөн кийин Жапаров ал кийимдерди достору, туугандары белек катары беришкенин айткан. Эми мынтип кийиминин бырышын талкууга алып жатышат. Иштеген ишинен бир кынтык таба албай, кийимине асылып жатышабы, айтор, анын кийими бүтпөс маселе болду.